Илбээсин илбей тарпаңдып, куш бузулду көрдүңбү? Ызгардуу кышта жамгыр жаап, кыш бузулду көрдүңбү? Теңи топо, теңи шор, туз бузулду көрдүңбү? Капчыктуу чалды колтуктап, кыз бузулду көрдүңбү? Жараткан берген мүчөсүн чанганчыкты көрдүңбү? Чыркыраткан чындыкты жалганчыкты көрдүңбү? Бир эркекти бир эркек алганчыкты көрдүңбү? Кул тукуму кутуруп, бейлер чыкты көрдүңбү? Эркек туруп эр издеп, гейлер чыкты көрдүңбү? Арыстан чөөдөн корунуп, качып калды көрдүңбү? Курама темир курч болбой, жашып калды көрдүңбү? Жашыл шаар делген Фрунзе ышкаптап кара көк түтүн басып калды көрдүңбү? Аттын баасы уйлардан ашып калды көрдүңбү? Акчалуулар алсызга зор болгонун көрдүңбү? Билимдүүлөр бааланбай кор болгонун көрдүңбү? Билекке камчы чалынбай жерде калды көрдүңбү? Тизмектелбей санатыр терме калды көрдүңбү? Таамай кептер бааланбай жерде калды көрдүңбү? Карышкыр түлкү азайып, чөө көбөйдү көрдүңбү? Бийлигиң барда чөк түшкөн, чөк түшмөк тургай бүк түшкөн, төө көбөйдү көрдүңбү? Жалыны күчтүү, табы жок, от бузулду көрдүңбү? Алдууларга баш уруп, сот бузулду көрдүңбү? Алайын десе сому жок, же калыстык кылаар чоңу жок, эл онтоду көрдүңбү? Кен издеп тешип жардырып, бел онтоду көрдүңбү? 30 жылдын ичинде жең ичинен коңшуга жер сатылды көрдүңбү? Шойкомду шайлоо маалында бүрүндүктүн баасына эл сатылды көрдүңбү? Башкасын айтып не кылам, ээси тирүү, ичи бош, көр сатылды көрдүңбү? Жашылбайга жалжылдап көз бузулду көрдүңбү? Жарымы жармач бөтөн тил, сөз бузулду көрдүңбү? Кербен башы кайдыгер, көч бузулду көрдүңбү? Башка тийсе быркырап, таш бузулду көрдүңбү? Музоо жалап кеткендей, каш бузулду көрдүңбү? Ийинге оор, ичи көң, баш бузулду көрдүңбү? Кыш желдеде муз турбай, эрип калды көрдүңбү? Ата энесин өз бала жерип калды көрдүңбү? Көр тирликтин айынан кайран эне кор болуп, бөтөлкө сөөк чогултуп, терип калды көрдүңбү? Балдар үйү кыргызга толуп барат көрдүңбү? Эртеңкиден үмүттөр соолуп барат көрдүңбү? Эркек кийимин аялдар талашканын көрдүңбү? Аял кийими эркекке жарашканын көрдүңбү? Дүйнө кезип кайран эл бириндеди көрдүңбү? Ошентсе да байкуш эл оңолуп кетээр бийлик деп түңүлбөдү көрдүңбү? Кызыл кымкап бааланып кийилбей барат көрдүңбү? Кыз эркеги замандын билинбей барат көрдүңбү? Алты канат ак боз үй тигилбей барат көрдүңбү? Карагер жорго мамыда токулбай калды көрдүңбү? Манас, Сейтек, Семетей окулбай калды көрдүңбү? Сайлар толуп суу дагы кирбей барат көрдүңбү? Көөнө кыргыз сөздөрүн шаардык эмес, айылдык билбей барат көрдүңбү? Эл чогулган жерлерде санжыра тарых тартышып айтылбай барат көрдүңбү? Кош көз куржун айгырга артылбай барат көрдүңбү? Ашатма көрпө төрлөрдө салынбай барат көрдүңбү? Калк кабагы сус тартып ачылбай барат көрдүңбү?